Бирөөгө жардам берүү үчүн чоң күч эмес, кичинекей мээримдүү жүрөк керек. Борбор калаадагы эс алуучу жайлардын бирине 40 жакын бала ата-энелери менен чогулду. Алар Сокулук районунун жаңы жер айылынан келген аз камсыз болгон үй бүлөнүн жетим, орто жана томоло жетим, ошондой эле майып балдары. Алар жаратылыштын кооз койнунда эс алып, аттарга минип ойноп кайтышты. Кененирээк кийинки материалда. Бүгүн эс алуучу жайлардын биринде 40 жакын бала ата-энелеринин коштоосу менен чогулган. Алардын бири Бориса Баймамбетова, Сокулук районунун жаңы жер айылынын тургуну, 5 баланын апасы. Эң кенже кызы быйыл 18 чыгат. Ал биринчи топтогу майып. Бориса Баймамбетованын айтымында бул сыяктуу эс алууга кызынын чыга элегине көп болгон. Анын айтымында моралдык жактан колдоолор арбын болсо, бала ооруганын деле унутуп, өзүн жакшы сезип баштарын кошумчалайт. Балдардын көңүлү көтөрүлүп, жакшы мындай нервтери салып, көңүлдөрү жакшы, жайдары ушундай эс алуулар көп болсо, ап келүүсү да, тамак ашы, оюндары жакшы болду, ат миништи. Балдарыбызды көрүп биз деле жакшы кубандык. Эми баарыбыз эле жаш отурмуш бала менен да. Баарыбыз бала менен кубанабыз. Ал эми Зууракан Балтабаева бүгүнкү мүмкүнчүлүгү чектелген аз камсыз үй бүлөлөрдүн, ошондой эле томолой жана орто жетим балдарды эс алууну колго алган демилгечи. 18 жылдан бери бул багытта ар кандай иштерди алып барып келет. Эмне себептен ушул багытта муктаж болгондорго көмөк көргөзөйүн дедиңиз деген сурообузга, эже өзүмдүн балам да мүмкүнчүлүгү чектелгендердин катарында. Убагында мектепке бере албай кыйналгам, дейт ал. Ошол себептен мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жардам берүүнү өпкөрөт. Азыр бүт эле балдардын баары ушул эч жака чыгып чет өлкө эмес, бул Кыргызстан ичинде деле чалышпайт да балдарчы. Анан кой биз ушу атайын ушундай эмет иштеп атканга жараша ушу балдарды ушундай жерлерге алып келип, Кыргызстандын ушундай жакшы жаратылышы менен тааныштырып, ушу жакындан жардам берелик деп ушул жака алып келип, азыр атка миништи. Жана пони деген атты телевизордон эле көргөндөр болбосо мындай жакындан көрө алышпайт да. Балдар аттарды, кичинекей понини минип эс алышкан соң, эс алуучу аянтчага барып ойношту. Таза абада эс алган балдар менен ата-энелер андан соң тамактанууга киришти. Адам баласына бактылуулук эмне десең, көп муктаждыктарды айтабыз. Ай бирок чыныгы бакыттын бири коомдогу бул катмардагы балдарга кам көрүп, аларга бир күндүк болсо дагы бакыт тартуулуу болсо керек. Бирөөгө жардам берүү үчүн чоң күч эмес, кичинекей мээримдүү жүрөк гана жетиштүү. Айза Камчыбекова, Жантай Макенов, Пирамида.